Бүгүн эртең мененки рейд учурунда Жеңиш Бейшеналиев боюнча Ош аэропортунун эки тарабында чынар теректер бар экен. Бул теректер буга чейин бир 70-80 жыл мурун эгилген дарактар. Ошол дарактарды бир сыйра иретке келтирүү максатында арасында куураган, түбү тешилген, ичи көңгөй болуп калган дарактарды алуу боюнча бүгүн иштер жүрүп жатат. Андан сырткары жолдун аркы бетинде баягы эгилген туттар, алдан эч кандай бир мына формага келбестен, бүт дарактардын, туттардын жарымынан кесип коюп эле, бир шаардын көркүнө, жолдун көркүнө бир аз бузган туттарды дагы түбүнөн, тамырынан алып тазалоо иши жүрүп жатат. Бул жерде ошол азыр 230га жакын чынардан бир 30-40тан ашык гана чынарды алуу иши болду. Калганын баардыгын формага келтирип, бутап коюп атабыз. Ал эми арасында жок жерлер көп экен, чынарлардын арасы бош экен. Ошолордун арасына кайрадан чынар көчөттөрдү эгип, арасын толуктап, жолдун эки бетин көркөйдүрүү иштери жүрүп жатат.